негізі көл районының Булан Сүгөтү айылындағы Аврора санаторийн аймағындағы Аврора Грин эл аралык борборунун коттедждери мамлекеттин балансына кайтарылгандан баштап бүгүн күндө ийгиликтүү иш алып барууда. 14 жылдан бери курулуш иштери бүтпөй турган имараттарды оңдоп түзөөдөн өткөргөн президенттин иш башкармалыгы эс алуучулар үчүн заманбап шарттарды түздү. Эс алуу жайында 240 орунга ылайыкталган 31 коттедж пайдаланууга берилди. Бардык коттедждер эс алуучуларды кабыл алууда.